Bizde sorular var. Ошол суроолорго жооп бергенге аракет кылалы. Биздин жака 500 аят 3000 хадис бар. Кайталанбай карагандар. кандай кайталанбай? Окшоштуктар, маанисиндер. Жок, ошол кээде хадистер бизде көп да. Бир аз башкачараак маани, бир аз башкачараак маани, ошон үчүн бирөөсүн эң татыктуусун бирөөсүн кармаганда ошол бир хадис деп эсептелген. Мухаддисиндерде мисалы үчүн бир эле хадис 10 жол менен келсе, мухаддисиндер аны 10 хадис дейт. А фукахалар бир эле хадис дейт аны. Жок, болгону пайгамбарыбыздан 5 сахаба риваят кылды да, бир хадисти. 5 сахабанын ар биринен 50ден табиин риваят кылды. Анан бул буяка кетти, бир эле хадисчи. Анан мухаддисиндер ошонун баардыгын топтогондо бир эле хадис 500 хадис, 500 риваят болуп кеткен да. Мул жол менен, бул жол менен, бул жол менен, бул жол менен, жол менен. Бир эле хадис. Аны фукахалар бир эле хадис деп билет. Мухаддисиндер 500 хадис деп билет. Ошон үчүн миллион хадис бар дегендердин максаты ошо. Бир хадис көп риваяттар менен келген. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля ашрафил анбия ва мурсалин саййидина Мухаммад ва аля алейхи ва сахбиhi ажмаин. 13 минут вактыбыз бар экен. Биринчи суроо. Ата энем жашы улгайып шаарга келишти. Айылда үйүбүз бар. Жайында 1-2 айга барып турушат. Кышкысын кээде 3-4 күнгө барышат. Намаздарын кыскартып окушабы алар же толук окуйбу дейт. Ата энеси карып шаарга келиптир. Баласынын үйүнө келиптир. Айылда үйү бар экен. Айылда үйү болот экен, жайында 1-2 айга барат экен. Кышында 3-4 күнгө барат экен. Эми ошол үйгө барганда ата энеси намаздарын толук окуйбу же кыска окуйбу? Кыскартып окуйбу? Эгер аялы менен чалды кемпир өзүнүн үйүндө жашаган болсо, ал жер өзүнүн мекени болот да, ал жерде толук окушат. Баласына көчүп келгенден кийин наркы үйү жокко чыгат. Болду, эми баласынын үйү анын үйү болуп калат. Баласынын үйүнө келип ошо жерде жашап аткан мезгилде эмне болот? Намаздарын толук окуйт. Баласынын үйү өзүнүн үйү болуп калат. Анан 1-2 айга кайра өзүнүн үйүнө барып калса, анда 15 күн жана андан көп турууну ниет кылып атат да, анда ал жерде намазын толук окуп баштайт. Ал эми 3-4 күнгө барганда анда намазын касырылат. Эгерде туруктуу жашоосу баласынын үйүндө болсо, себеби наркы үй баласынын үйүнө көчүп келгенден жокко чыкты. Эгерде кайра көчүп кетишсе, анда ал үй кайра өзүнүн мекендигине кайтат. Ал-макан деген өзүнүн жашоосу кайсыл жерде үй бүлөсү менен уланып аткан, ошол өзүнүн истикрар орун алган мекени болот да, ошол жерде намазын толук окуйт. Ал эми башка жака мекенди өзгөртсө, бунусу жокко чыгат дагы, кийинки жери анын мекени болуп калат. Экинчи суроо. Дарат алып атканда колго бир жолу суу алып, ошону 3кө болуп оозду чайкаса туура болобу же колго 3 жолу суу алыш керекпи? Ихтияр деген китепте ушинтип келет. Яхузу куллу марратин маан жадидан деп келет. Яхузу куллу марратин маан жадидан. Ар бир суу алганда жаңыдан суу алат. Мына ушу сүннөт. Мурунга 1, 2, 3, оозго 1, 2, 3. Мына ушул не болот? Сүннөт болот, а? Жок, оозго өзүнчө, мурунга өзүнчө. Бизде ошондой, биздин чалдарда ошондой неме болуп калган. Бизде ошо оозго өзүнчө, мурунга өзүнчө алынат, а? Сүннөт ошондой. Жалгыз намаз окуп жатканда биринчи каадада ат-тахияттан кийин салават окуп калса, сажда сахвы кылуу керек экен. А эгерде жамаат менен имамга уюп окуп жатканда ат-тахияттан кийин салаваттын биринчи сабын окуп алса, эмне кылуу керек? Эми бул киши түшүнүптүр. Эгерде жалгыз окуп атканда 4 рекеттик намаздын экинчи рекетинде ат-тахияттан кийин 3кө туруш керек эле да. Турбастан салаватты окуп ийсе, эмне болот? Сажда сафы кылуу милдеттүү. Сажда сафы эмне? Адашуу саждасы. Ал канча өлчөмдө болуш керек? Аллахумма салли аля саййидина Мухаммад десе болду. Не болот? Сажда сафы милдет. Аллахумма десе эчтеке болот. Аллахумма салли аля эчтеке болбойт. Качан гана маани толук Аллахумма салли аля Мухаммад же Аллахумма салли аля саййидина Мухаммад десе эмне болот? Сажда сафы кылуу милдет турат. Эми бул кишинин суроосу жамаат менен окуп атканда да ат-тахиятын окуйбуз да биз.
Аттахия салаваттарды, Самиаллаху лиман хамида десе Раббана ва лакал хамд дейбиз. Субхана раббиял азим деп шол айтабыз. Субхана раббиял аала деп айтып турабыз. Бир гана Кур'ан, Фатиха окубайбыз. Калганын имамга тапшырабыз. Эми ушул эмне кылат дейт. Ошон үчүн иза сахал имаму сажада ва сажада маъмум дейт. Эгерде имам саха адашса сажада, сажда кылат, фасажадал маъмун. А маъмун аркасында уйгандар да анын аркасынан сажда кылыш керек. Себеби эмне? Себеби имамдын ката кеткен болсо аркадагылар да ошо менен кошо эмне кылыш керек? Сажда кылышы керек болот. Эми өзү ката кетсечи, имам эмес. Өзү ката кете турган болсо ал сажда кылбайт. Себеби ал имамды ээрчип аткан болот дагы, имамды ээрчигенден кийин ката кетсе дагы токтоп тура берет. Имамга каршы келип, аны эмне? Сажда кылбайт. Себеби имамды ээрчүүсү милдет. Ага каршы келбеши керек. Мындай. Намаз окуп жатканда адамдын алдынан сутра жок болсо, ал сажда кылуучу жерден канча аралыкта өтүшү керек? Кээ бири айтат 3 сап алдынан өтүү керек деп, кээ бири айтат сажда кылчу жерден кийин эле өтө берсе болот дейт. Кайсынысы туура дейт. Сутра маселеси. Сутра деген нерсе намаз окуганда астына коюлунчу таякча. Анын өлчөмү Ханафи мазхабта зира. Ушунча болуш керек. Ал тике туруш керек. Эгерде кокустан бир жерде болуп калып тургузганга мүмкүн болбосо, анан айла жоктан жаткызып койсо болот дейт. Кээ биркилер сызып коюш керек деп, бул Шафийдин мазхабы, бизде тик турушу керек. Сутра качан коюлат? Сутраны түшүндүңөр, намаз окуп атканда адамдар астынан өтүп кетпеш үчүн коюлган бир нерсе. Ханафи мазхабта сахра, чөлдө коюлат дейт. Чөлдө гана сутра коюлат дейт. Мына ушул сүннөт. Ошон үчүн кээде намазга берде да коюлуп калат, ошо коюлбайт. Бизде сахрада коюлат. Чөлдө. Эми бул адамдын суроосу адам астынан өткөнгө тыюу салынат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: адам намаз окуп атканда анын астынан өтүүнүн күнөөсү канчалык оор экенин билгенде арбаина токтомок дейт. Токтоп күтүп турмак дейт. Алымдар айтат, арбаин 40 дегендигин ачыктабады дейт. Рови бизге кыска жеткизип койду. Пайгамбарыбыз ушу 40 деп токтоду. 40 саатпы, 40 жылбы, 40 айбы, 40 күнбү белгисиз. Ал жерде алымдар айтат ошол намаз окуп аткандын астынан өтүү чоң күнөө экендигин бизге сыпаттап атат дейт. Астынан өтпөш керек. Намаз окуп аткандын астынан өтпөш керек. Эми намаз окуп атканда астынан өтсө эмне кылыш керек? Аны тосуш керек дейт. Тосуш керек дегенде дагы биздин Ханафи мазхабтагы тосуунун өзүнүн өкүмү бар. Тосууну бизде эркектерге 2 жолу бар. Ишара, таспих. Ишара мынтип окуп атасыз, намаз окуп атасыз. Бирөө өтүп кетип атса, колуңузду мындай көкүрөккө коюп аткан жок, нетип атасыз, силерге көрүнүшүн айттым, мындай кыласың. Намаз окуп атканда мындай кыласың. Баягы адам астынан өтүп кетпеш үчүн. Же болбосо таспих айтасың, ла иляха иллаллах, Аллаху акбар депчи, акырыныраак. Тиги сиздин намаз окуган жериңизден өтпөс үчүн. Аялдарчы? Аялдар тасфиқ дейт. Мындай. Себеби алардын үнү дурус эмес. Кээ бирки билесиңер, китептерде аялдардын үнү аврат дегенди угуп калгансыңарбы? Ошо аялдардын үнү аврат деген уяттуу нерсе. Биздин фикх китептеринде эгер аялдын үнү аврат деп келсе, ал фитне деп түшүнүү керек. Ушул туура. Фитне деген нерсе аялдардын үнү назик болот да, адамдарга мындай фитне салат. Ошон үчүн ал субханалла деп мындай десин. Тиги өтүп кетип аткандан бошошуп кетпесин. Себеби аялдардын үнү назик болгондуктан ал чыгып кетсе фитне болот дейт. Эгерде аялдардын үнүн аврат дей турган болсок, уяттуу жер дей турган болсок, жан башындай, башка нерсесиндей аврат барбы, аялдардын авраттары. Ошондой аврат дей турган болсо,
аялдын эркектердин астында сүйлөшүү арам болот. Анда аялдын сүйлөшү арам болсо, ага шарият өтө оор өкүм берген болот. Ал билесен сурашы мүмкүн, базарга барат, ошого муктаждык үчүн аялдын сүйлөгөнү дурус, ал фитна кылбастан туруп, эркелеп сүйлөбөстөн мындай корсураак айтат. Муну канча депчи. Анын үнүн укканда эркектер эмне делебеси козгоп кетпеш үчүн. Ошого эгер биздин китептерде, Ханафи китептерде саутул мар'a ауратун, аялдардын үнү аурат десе фитна деп түшүнгүлө. Жанагы жамбашындай же көкүрөгүндөй аурат эмес. Эгер андай деп түшүнө турган болсок, анда аялдын сүйлөөсү арам болуп калмак. Ошого айтат. Ихтияр китебинде ли анна саутаха фитна дейт. Себеби аял киши тасдиқ кылыш керек, себеби анын үнү фитна дейт. Адамдар укса бираз жаман болуп кетет. Аурат деп айткан жок, фитна деп айтты. Бирок ихтиярдын башка жеринде фитна, аурат деп келет, ошону фитна деп түшүнүш керек. Эрежени түшүндүкпү? Ушундай. Аялдар анан ошого жанагы кол чаппасын деген маселе чыгып кетет го, бир жерлерде кол чабып жатышпайбы депчи. Астагфирулла. Аялдар кол чабат деп. Ал аялдар намазда гана. Аны бардык жака өкүм кылып ийбегиле. Ошого кээбикелер такбир айтсын дейт. Биздин кол чабуу биздин адат эмес. Жанагы бир жакшы нерсе болгондо, же бир сүйүнүч болгондо кол чабышат го, ал немен Европанын адаты. Бизде такбир айтат. Аллаху акбар, субханаллах. Ошоған ошақтан келгендер ана минтип ийсе анан кыйкырып чыкпаш керек. Зыян жок деген маселе. Ал эми аялдарга гана ал тасбих деп кол чабуу деген ал намазда астан өтүп аткан адамды токтотуш максатында. Эми эркектерге экөө дедик. Же ишара кылсын, же тасбих айтсын. Экөөнү жам кылуу макрух дейт. Экөөнү жам кылуу макрух. Субханаллах деп үйбеңиз, же колуң менен, же тилиң менен, Себеби кыймыл аракет сөз болуп, намазда биз ускуну фи салатикум, намазыңарда кыймылдабастан бекем жана тың туруп окугула дейбиз, эмне? Тынч туруп окугула дегендин буйрукка каршы келип калбас үчүн, зарылчылык үчүн же тасбих айтасыз, же ишара бересиз. Аялдар колуну. Алар ошо биздин туугандардан, башка туугандардан. Себеби Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадиси бар. Ким намазында өтүп аткан болсо, фақатилху, аны менен согушкун, фа иннаху шейтан, ал шейтан аны менен согушкун десе чындап буланып калат. Ол ислам башында болгон. Биздин Ханафи мазхабтагы өкүм ушундай. Антип кол менен кылып, мындай кылып не болот. Мынантип ишара кылганын, өтүп кетсе, биздин намазыбызга эч кандай проблемасы жок, өткөн адамга күнөө көрөт, ал билиши керек болот. Эми жок, мындай ишара кичине. Анан экинчи маселе. Канча аралык менен өтүш керек? 1 минут калыптыр бизде. Бизде 3 риваят бар. Машайихтардан 3 риваят бар. 3 машайих деген нерсе Абу Ханифаны көрбөгөн, анын шакирттеринен илим алгандарды машайих дейт бизде. Ошол машайихтарда ихтилаф бар. Кээбиркилер бул 3 дедиби? 3 сап алдын өтсүн дейт го, 2 сап дейт. 2 сап нар жактан өтүш керек дейт. Мына жерде окуп атса, мына жактан өтүш керек, Бир риваят. Экинчиси Аллахумма салли ала Мухаммад. Биринчиси 2 сап, экинчиси намазды хушу менен окуп атканда көзүңүз кайсы жерде сажда кыла турган жериңизге карап турасыз го? Сажда кыла турган жерди нарзанан өтүш керек дейт. Экинчи кабыл. Үчүнчү кабыл хушу менен намаз окуп атканда көзүң кайсы нерсеге тиет? Адамды көрбөйсүң го, жерден өтсө көрөсүң, нараарак өтсө көрбөйсүң го, мынтип окуп атканда. Мына ошондой өтсө болот дейт. Ошол сөз асах, эң жакшы сахих риваят деп имам Касани рахматуллахи алейхи ал-Бадайу ас-Санаи деген китебинде ушундай дейт. Демек, туурасы эмне? Хушу менен мынтип намаз окуп атканда көзүң илинбеш керек дейт. Ошондо бир аз нараарактан өтүш керек. Болбосо өткөн адамга күнөө болот. Ал эми намаз окуучу адамга эч кандай эмне?
Эми Каабадагы өкүмдөр бираз башкачараак болот. Себеби ал жерде ушундай аралашкан аял эркек аралашып жүрөбүз, ал жерде өкүм бираз башкачараак болот, ал жакта кечирим болот, Себеби адамдар көп. Сен намаз окуп атсаң, таваф кылып аткандар бар, адамдар митип кетет. Ошого эмне кылабыз? Ал жактын өкүмү өзүнчө болот, Аякта кечирим болот. Төртүнчү, намаз окуп аткан уулубузга кадыр би деп ат коелу деп жатабыз, мааниси динге каршы болбойбу дейт. Кадыр деген кыргызча эле ата, арабча деле би деген би башка, эч кандай шариятка каршы келген жери жок иншалла. Касыр намаздарды кандай окулат дейт. Эми ушундай суроо берип атканда дейм да, адамдарга муктаж, чече албаган оор маселелерди берсе, андан адам неме кылса, бул касыр намаз кандай окуйт экен, могул жердеги кичинекей магазинден деле кичинекей китепчени алса, касыр намаз кандай окулган жазылуу да. Ошентсе да айтып коелу, касыр намазы бул 4 рекеттик парыздарды 2 рекет кылып окулунат, шам намазы 3 рекет толук бойдон окулунат, витр важип толук бойдон окулунат, сүннөттөр толук окулунат. Бул касыр намазы ушундай болот, сапардын намазы. Ал 120 километрден алыс кеткенден кийин ошо 4 рекеттик намаздарды 2 рекет кылып окуйт. Бул Аллах Тааланын жеңилдиги. Эми бир адам Ошко же Жалал-Абадка жөнөп калды, аэропорттон самолеттон учкан атат, Бишкектик. О жолдон чыгып Бишкек бүттү деген крес келет го. Ошондон нар жагына баргандан кийин уже касыр кылып окуй берсе болот. Башкача айтканда, өзү жашаган шаардын чегинен чыгыш керек. Касыр кылып кайсы бир жерге барганга чейин касыр кылып окуп баргандан кийин дагы бир эреже коюлат. Ал эмне? Ошол жерде канча турасың? 15 күн жана андан көп турууну ниет кыла турган болсо, анда намаздарды толук окуп баштайт. Андан азыраак болсо 4 рекеттиктерди 2 рекет кылып окуй берет. Касыр намазынын немеси, маселеси мына ушундай. Бешим намазын жумушта окууга туура келип атат. Курушта иштейм. Көпчүлүк учурда саат 13:30да азан айтылышын күтпөстөн Насаат медиада убактысы менен эле окуп алсам, абетке кирген учурдан пайдаланып, ушул кандай болуп калат дейт. Аллахым разы болсун. Негизи эмне себептен бизде Кыргызстанда канча деген жылдардан бери 1:30да 13:30да бешин намаз окулунат. Себеби адамдар бир жамаатка келсин, жана убакыттар кичине жылып турат да, ошого адамдар пешин намазына көбүнчө жамаатка келет. Ошо жамаатка келиш үчүн мындай тартип кылып эле 1:30да окулушсун деп койгон. Ошого эгерде жамаатка барып, жамааттын соогун алам десеңиз, мешитке келсеңиз, өзүңүз окуп албай күтүп турасыз 1:30га чейин. Бирок убакыт ошол Насаат медианын өлчөмү 1ден 10 мүнөт 15 мүнөт өткөндө эле кирди. Ошол мезгилде пешинин убактысы кирди, окуй берсеңиз болот. Болгону жамаат менен окуйм десеңиз 1:30га чейин күтүп турасыз. Анан бирөө окуп алса, сен убакыты кире электе окуп алдың деген сөз айтпаш керек. Убактысы 1ден 15 мүнөт өткөндө кирди. Бирок жамааттын убактысы бул 1:30да. Ошого эгерде курулушта иштеген болсоңуз, башка жакта иштеген болсоңуз, Аллах Таала ишиңизге ийгилик берсин. Ушундай мезгилдерде да намазын таштабай, намаздарын окуп аткан мусулман бир туугандарыбызга Аллахым жардам берсин. Ошол учурдан пайдаланып, жанагы абетке чыга турган мезгилде дароо ошо убакыт киргенден кийин бешинди окуп ала турган болсо дурус болот иншалла. Улуу сөздө уят жок. Төшөктө эрине канбадым десе болобу же ыйманга туура келбейт дейт. Аллахым. Негизи мен бул суроонун неме өзүнчө жеке жооп берсек болмок экен, эми макул. Негизи эркектин аялдын эркектеги акысы, эркектин аялда акылары бар. Ошолордун бирөөсү ушул. Чоага жеке айтат элем, малдай болуп эле эмес. Ошол эки жакты тең бирдей каралыныш керек. Эки жакты тең бирдей каралынып, ошол маселени тең сүйлөшүп жетсе жакшы болот. Бирок ошондой муктаждык болуп ата турган болсо, анда айтканга акысы бар. Себеби аялдын укугу бул. Буга эч кандай ыйманына, башка нерсесине зыяны келбейт. Депозит, инвестиция менен акча табуу адалбы дейт. Депозитти караш керек. Эгерде депозит жанагы традиционный банктан боло турган болсо, бул арам болот. Эгер мурабаха менен боло турган болсо, же болбосо мудараба менен боло турган болсо, анда бул адал болот. Ал эми инвестицияны караш керек.
Şariatка туура келе турганы бар, туура эмес болот. Сиз ошону кайрылыңыз, кайсыл маселе жөнүндө сурап атасыз, аны шариатка туура келеби, келбейби, аны ошол өзүн карап туруп анча иштебиз. Чет өлкөдө отелде официант болуп иштесе болот. Бул көп жыл айтканбыз. Мазхаб карманбаган салафиймин деген мусулманга ыктыда кылып артынан намаз окуса болобу деп. Ал ошондой бир жамаат биздин мусулман бир туугандар баягы бир аз туура эмес жолду карманып алган. Ханафи мазхабча мазхаб кармабастан азыр биздин сабактарыбыздын себеби да ошондон болуп атат да. Мазхаб кармануу милдеттүүлүгү эмне себептен мазхаб кармады? Ошон үчүн пайгамбарыбыз Хира үңкүрүнөн түшкөндөн баштап түшүндүрүп атабыз да. Мазхаб кармануу кандай милдеттүү экендигин. Азыр айттык, ошо сахабалардын мезгили, пайгамбарыбыздын мезгилинде аалымдарды ээрчүү милдет экенин айтканбыз. Ошентип келе жатабыз, сахаба анан табиинге келебиз, анан ошол мазхабтар негизделген заманга айтабыз. Эми ушундай адамдын аркасынан намаз окуса болобу, болбойбу дейт. Алар мусулман бир туугандар, алардын аркасынан намаз окуган дурус. Алар ла иляха илlallah Мухаммад Расулуллах дейт, биздин мусулман бир туугандар. Бирок шариатка кээ бир каршы келген анча-мынча маселелери бар. Эми ошол маселелердин бирөөсү пайпакка мас тартуу. Эгерде аны пайпагына мас тартканын көргөн болсоңуз, аркасынан ээрчип келип жука пайпакка, биздин пайпакка. Жана калың пайпак эмес, валенка жана ага бизде деле дурус. Жука пайпакка. Мас тартканын көрдүң, аркасынан ээрчип имам болсо аркасынан уйбайсыз. Себеби бизде фагсилу, бутуңарды жуугула деген буйрукту таштап койгон болобуз алар. Ал эми мас тартуу бир маасыда же болбосо калың пайпакка гана уруксат болот. Жука пайпакка бир дагы сөзү этибарга алынган аалым фатва берген эмес. 4 мазхабтын бардыгы жука пайпакка мас тартуу дурус эмес деп айтат. 4 мазхабтын бардыгы. А бизде имам Ибн Хумам рахматуллахи алейхи Ханафи мазхабтагы аалым айтат, 4 мазхабтын сыртынан берилген фатва эмес деп кабыл алынбайт. Ошого эгерде көрдүңүз пайпагына мас тарткан боюнча келип имам болсо уйбайсыз. Өзүңүз жок иште. Эгерде ал пайпагына мас тартты, анан сиз келе бердиңиз, ал даратканада калды. Жакшы күмөн кыласыз, мүмкүн кайра Кудайым хидаят берип, кайра бутун жууду. Келип имам болсо, аалым болсо аркасынан уюй бересиз. Башка мезгилдерде ошон үчүн Меккедеги имамдар эми ошол адамдарга талаш тартыш болбосун деп жыңайлак окушат. Адамдар жаман күмөндө калбасын деп. Жыңайлак окушат. Мен ошол жерде окуган адам катары ошолду жакшы билем. Ушул жерден токтотойлук, намаз болуп калып. Саллаллаху таала хайра халк Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.